Өзүм кирешеге чыгып жаткан пирожный рецептин сиздерге тартып койдум, кыздар. Бул мастер классты сиздерге акысыз берем, андыктан видеону жоготуп албоо үчүн өзүңүзгө сактап, видеону аягына чейин көрүп, менин баракчама катталып, лайк баса кетиңиз. Алгач эле айранга соданы салып, жакшылап аралаштырып, четке кое турабыз. Андан кийин эки жумуртканы идишке чагып алып, үстүнө сахарды салабыз дагы, жакшылап эмчектин жардамында аралаштырабыз. Үстүнө суу майыбызды куябыз, биздин даярдап алган айраныбызды куябыз дагы, дагы бир жолу жакшылап аралаштырабыз. Эми болсо унду электен өткөрүп алабыз. Андан кийин бир чай кашык разрыхлитель салып, какаону дагы электен өткөрүп алабыз дагы, венчиктин жардамында жакшылап аралаштырсак, биздин уже камырыбыз даяр болду. Мынакей, кыздар, биздин массабыз коюу болбойт, ушундай суюгураак болот. Даярдап формабызга куябыз дагы, баардык жерине бирдей жеткирип, духовкада 160-180 градус аралыгында 20-25 мүнөт аралыгында бышат. Бисквитибизди толуктай үй температурасында муздатып алабыз дагы, эми крем жасайбыз. Крем үчүн мен Белариканын ушундай творогун колдондум. Сгущенка кошсоңуз деле болот, бирок кошпой койсоңуз деле болот. Бирок даамы ушул жерде, кыздар, сгущенка кошсоңуздар, даамы башкача, өзгөчө болот. Андан кийин каймагыбызды кошобуз дагы, миксердин жардамында жакшылап миксерлесек, биздин кремибиз даяр болот. Эми болсо даяр болгон бисквитибиздин үстүлөрүнөн, капталдарынан бир сыйра кесип, анан тең ортосунан бөлөбүз дагы, андан кийин кремибизди сүйкөп баштайбыз. Кыздар, кремибизди баардык жерине бирдей жеткирип сүйкөйбүз. Андан кийин үстүнөн экинчи коржубузду коебуз дагы, биздин калган кремибизди сүйкөп алабыз. Эми бул жерден кооздук сиздин каалооңузга жараша болот. Мен калып калган корждордун баарын майдалап, капталдарына, үстүлөрүнө себелеп чыктым. Андан кийин мынакей ушундай бөлүктөргө бөлүп алдым дагы, кремден үстүнө кооздоп койдум. Дагы да ушул сыяктуу кирешелүү рецепттерди үйрөнүп, өз кирешесин тапкысы келген айымдар, пончик, кекстерди үйрөнүп, магазиндер менен кантип иштешсе болот деген айымдар тезинен Зирекке «мастер класс» сөзүн жазыңыздар, менин акылуу мастер классыма доступ ачылат. Андыктан окуйм, үйрөнөм, өз кирешемди табам деген кыздар тезинен директке «мастер класс» сөзүн жазыңыз, сизди WhatsApp группага кошобуз. Видеом сизге пайдалуу болгон болсо, лайк басып, комментарий жазып, досуңуз менен бөлүшүп, баракчама каттала элек болсоңуз, катталып, өзүңүзгө.